Булар баягы эле эчтеке чечпеген адамдар келген турбайбы? Аябай кыйын акыбалда болуп калыптыр да. Бул иш боюнча, бүт боюнча биз башкача сүйлөшө, аябай могу закондуу түрдө мыйзам чегинде иш кылабыз. Ошо биз деле мыйзам, сиздер мыйзам. 6 жылдан бери мыйзамбы? 6 жылдан бери чечилбеген эмне деген мыйзам ал? Ия, 6 жылдан бери эмнеге чечилбейт? Ия. Жапыкеев өзү келсин. Мына тергөөчүлөр чыгып атат. Жок, Сыймык Жапыкеев келсин да. Өзү келсин. Жапыкеев келмейинче болбойт. Жок, мыйзам Вопрос мыйзам чечебиз. чегинде ал төрага да, төрага бизге. Жок, эме, төрага келип чыксын. Эй, эмне үчүн, эй, ошо ар бир сотруднигине жооп берүү милдеттүү. Ал милдеттүү. Кылмыш иштин алкагына кирише албайт ал төрага. Кирише албайт, туура, биз киришет деген жокпуз. Эмне үчүн 6 жылдан бери могулар чечилбейт маселеси? Эмне үчүн чечилбейт, ия? Следователь өзү барган эме операция. Э, могу уят да мондай кишилерди монтип. Мындайдан убаксыңар боло, эй, кичине мындай жүзүңөр барбы, жүрөгүңөр барбы, я же такыр эле таш болуп бүтүп калгансыңарбы, я? Жок, эмне 6 жылдан бери чечпейсиңер маселесин, я? Эмне кыйкырбайт экен? Кыйкыргыдай кылып атпайсыңарбы? Я эмнеге кыйкырбайм, э? Убал сооптон корксоңор болбойбу? Эртеңки күнү ойлобойсуңар. Кудайдан коркпойсуңарбы, я? Я тергөө. Ой, тергөө жүрбөй, силердин тергөөңөр бүтпөгөн тергөө. 6 жыл. 6 жыл жүрөбү, эй? Я 6 жыл кетеби? 6 жыл. Жок, айтчы анда, жооп берчи, эмне үчүн 6 жыл, я? Эмне үчүн 6 жыл? Провокация кылып атасыңарбы? Я. Провокацияны силер кылып атасыңар нактагы. Силер 6 жыл тергеп, силер провокация кылып атасыңар. Провокаторлор мына атайын тигилер немелери да. Группа захватка барган мен менен, мына Бакир Дулатович жөнөткөн. Мына өзү, мына операция аноним 500 сом, Токоев Айбек. Мына кылмышкерлер өздөрү кылмышкер да булар. Өзү менен. Жоопко тартылыш керек булар, кылмышкерлер. Кылмышкерсиңер. Баке, эмне элдердин баарын биякта? Кыйкырба. Эч кандай реакция болгон жок. Мени Руки, кандай руки? Ай, сен мени коркуткансың, психушкага жаткызам деп. Карасаң, эптеп эле камап салыш керек да. Эй, силер провокация кылып атпайсыңарбы? Биякта турабыз, эй. Эмне биякта элдин баарын? Жок, эмне деп атам? Мени коркуткансың эмне сен. Тергебейсиң. Мына дагы деле коркутуп атат. Акыйкатты иликтебейсиң. Дагы деле коркутуп Эмне? атышат. Акыйкаттуу эмне? Каякка кетти деп издеп. Өзүң мени коркуткансың. Жүрө бере. Мына байке, психушкага жаткызам деп. Допрос. Жок, ошого жооп берчи, эмне үчүн 6 жыл тергелиш керек, я? Ушу Эмне үчүн следователь 6 жыл тергелиш керек? Окшош кылмышкерлер бүт уюшкан, кылмыш тутапсыңар да, отурасыңар ушул жакта ичип жеп коюп. Шашпа, күнүңөр бүтөт силердин. Скоро күнүңөр бүтөт. Бүтөт силердин күнүңөр. Мына күчтөнсүн, мына бийлик күчтөнсүн, күнүңөр бүтөт силердин. Биз сени таанып алдык. Иши жөнүндө өзү. Каякка кетти деп коркутуп атпайбы? Коркутуп көнүп алышкан да булар. Кыйын экен да, аябай дерзкий экен. Ошондой ууруларга дерзкий болбойсуңбу? Ууруларга, коррупционерлерге дерзкий болбойсуңбу? Акмак, мондай инвалидтерге келип алып дерзкий болбой, ууруларга барып дерзкий болбойсуңарбы? Коррупционерлерге, ууруларга барбайсыңарбы? Крысасыңар, бүт крысалар отурат. Алты этаж крыса отурат могу жерде. Терезелерден карап коюп отурушпайбы, аңдып коюп. Жаба калганда. Телефон менен тартып алып, үйдө жок, үйдө жок, тартпа. Эй, прием кылбайбы, кана? Кана, прием кылбайбы? Обед бүттү. Кирип кет. Аркы четте карап алып. Жыл сайын 37 миллиондон баштап 60-70 миллионго чейин акча бөлүнөт атайын ушу ишканалар иштесин жана анда атайын жабдыктарды алыш үчүн деп туруп. Ошоносо мурун Счетный палата текшерип, көп мыйзамсыз иштерди тапкан да. Ошо алынган. Башка маселе. Жок, жок. Эжеке, 275 үй бүлө жашайбы? 225 батир. Жашайбы ошол жакта бүт баары? Жашайт алар, өздөрү да жашабайт. Жанагынтип алып алды, бирок Квартирага жашабайт дагы. беришет. Квартирага берип атышат, 10 000, 15 000. Мына, инвалиддин атынан алып алыпсың, башка бирөө жашагандар бар. Мына, постановление менен Мына азыр- жетекчи берип койду да, могуга берип койдубу, бул өзү жашабайт дагы, башка эле бирөөлөр. Эмнеге сиз жашабай атасыз, мисалы? Алар эми Муктаж эмес да, башка үй бар да. Үйү бар. Башка эмнеге үй бар жашайт? үчүн жакта жашайт. Акча табыш үчүн алдыбы, бийликтен пайдаланып алды да, кайра аны квартирага берип атышат. Сиз деген түшүнбөй жатасыз. 225 киши майыптарга берилген, туурабы? Майыптарга, баардыгы майыптарга берилген жок. Анын ичинен мынантип бизге окшогон, сага окшогон, сүйлөгөн, дени соо адамдарга берилип атат. Мына бул байкеден этсеңиз. Мамбетак. Мамбет Акунов, ооба, бирок ал бир эле Мамбет Акунов чечкен жок. Ал жерде ак үй, көк үйдөгү баардык комиссия отурган, состав, жумушчу топ отурган. Ошол эле Азаттык дагы бар го, Азаттыкта журналист. Жашап аткандар, башкалар да текшербей. Дастан Бекешев бар үстүндө, Акылбек Жапаровдор бар. Жалаң акчалуулар тура. Азаттыктын журналисткасы апасын алып берип атат. Ал эмнеге барыш керек? Мына могу байке болсочу, 5000 доллар берип туруп, баласын эме кылган. Анткени талап кылышкан да, аргасыз болгон. Акча берип туруп, ошо 48 адамдын ичинде Жакшылык деген бала бар. Ошонун үй алыш үчүн болсо эки үч үй бар. Мына 5000 доллар берди, үй алды. Бербегендер албай калды да. Менден сурады, мен берген жокмун. Чалгылачы, милицияга чалгылачы. Бияка кел. Милицияга. Бул жерде мен тууган иним бар. Майып, кулагы бар. Так, байке, азыр. Ошол кишини эле кезекке коелу. Жака чыгып. 102ни чакыртчы. 102. Баары мыйзам чегинде болсун. 102 келсин бияка. Чалбайсыңарбы, эй? Барбы телефон? 102 чалып коелачы. 102 өзүлөрү чалат алар, өзүлөрү. Биз чалып чакырталы азыр. Ачпай атыппы? Ооба. Кишинин немесин карабайт, маселесин. Эмнеге мына азыр саат 2 болду? Эмнеге ачпайт? Эмнеге кабыл албайт? Келсе аткан. Дүлөйлөр, сокурлардын үйүн тартып алышкан. Дастан Бекешев, чоңдор. Чалып койла 102ге. Ой, эме кыйыз бүдесиң эле билет да биякты баары. Пимполго келсин. Биякта тиги эмелерди коркутуп атат жанагы Рокки деп айтат го. Рокки деп. Айткыла азыр келсе. Бизди могу сотрудниктер коркутуп атат. Следовательдин сотрудниктери. Салайбыз деп атат азыр. Чорчомандар салаган. Салап да келсин. Заявление жазып. Мамбет Акунов калк азыркы Кыргыз айылды жана Дүлөйлөр коомунун жетекчиси, мурунку жетекчиси Калк Бактабаковичтин мыйзамсыз коррупциялык иштерин кайра кайталап атат. Эмнеге? Анткени соттун чечими турса дагы, ал деген ведомственный болуш керек. Бул деген Жогорку Кеңеште, комитеттерде каратып чыкканбыз. Иса Шейшенкулов да, СДПК фракциясында Дастан Бекешевдин катышуусу менен бул жерде мыйзам бузуулар бар деп, өкмөттүн чечими менен, өкмөттүн канчалаган жумушчу тобу менен да мыйзамсыз алган үйлөрдүн фактыларды алып чыкканбыз. Бир үй бүлөгө берилген үйлөрдү кайра эле кайталап берип атышат. Анткени Азаттык журналисттин апасына эмнеге бериш керек? Менин майып бир туугандарым мына жерде Дүлөйдүкка бербей, Азизге. Эмне үчүн журналисттин апасына беришибиз керек? Же биз УКМКга же финполицияга үй салсак, менин Дүлөйдүк же Азиз адамдарды киргизеби? Киргизбейт да. Эмне үчүн аларды, Азиздерди киргизбестен, Дүлөйдүктү киргизбестен, дени соо адамдарды киргизип берип атат? Ушул жерде коррупциялык иштерди оңдоого, чечкенге жардам. Жумабек көчөсү менен. Жумабекова, Белинский. Бол, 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 кокуй. Уруп.